супер сулу 2012 сынагынын жеңүүчүсү Гүзель Келдибаева. Аплодисменты, гол чоулар. $2000 күмүш тажы менен сыйланат. Көпчүлүктү кызыктырып бүтүргөн Суперсулуу 2012 сынагында жыйынтыкталып, анын жеңүүчүсү аныкталды. 17 жаштагы Гүзеля Келдибаева Суперсулуу 2012 аталып, баалуу асыл таштар менен жасалгаланган тажы кийип, жанагы экзотикалык кысык өлкөгө жолдомо алды. Гүзеля менен жакындан таанышып, маектешип, сиздерди да бирге тааныштырсак деп турабыз. Ал үчүн биз Гүзель жашаган жерге келдик. Мынакей өзү да келип калды. Саламатсызбы? Кандайсыз? Жакшы. Өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Жумуштан келдим. Сиз билгендей эле мен Каныша сулуу салонунда иштеп келем. Косметолог визажист болуп иштеп келем. Ошол бул жерде, бул короодо мен Бишкек шаарында өскөм. Ошол короодо мен балалык кезим, бактылуу балалык кезим өттү. Он жагымда бала бакча жагачкан. Ал бала бакчага сиз баргансыз? Ооба, мен баргам. Сол жагында болсо 51-чи мектепте окугам. Бул качеледа кечке чейин ойноп, бул жерде мен балагым өттү. Ошо анда жүрүңүздөр үгөй. Жүрүңүздөр. Конфет алып келгенмин. Бул менин эң сүйүктүү иним, аты Бакай. Ой, Бакайчик 3 жашта бала бакчага барат. Азыр болсо үй бүлөм менен тааныштырып коеюн. Түрдө отурган бул эң сүйүктүү тайнем Анара Мадиева, эмгек сиңирген артисти. Бул менин сүйүктүүм апакем. Подполковник азыр декретте үйдө отурат. Бул сүйүктүүм абдан сүйүктүү эжем. Ал учурда Кыргыз мамлекеттик юридикалык академияда 3-чү курсунда окуйт. Ызгаар суукка карабай келип ушул гүзелди тартып атканыңарга ыраазымын. Негизи Супер Инфо деген газетти биз аябай жакшы көрөбүз. Бир эле биз эмес, Кыргыз эли журту булуң буруш Кыргызстандын баардыгы сүйүп окуган жакшы кесип. Мүмкүнчүлүк менен пайдаланып, биринчиден тайнеме, апама ыраазычылыгым айткым келет. Анткени алар мага материально, морально поддержка кылган үчүн силерге ыраазычылыгым айтам. Ойлоп кетейин күчүм, анан эми бактылуу бол берекет. Жүрүңүздөр, эми менин бөлүмүмө өтүп кетели. Мен мектепте окуп жүргөндө эле кичине кезимде эле ошол сулуулук сынагына катышкам. 2010 жылы мисс школы болгон. 2011 жылы мисс кулда мисс очарование деген наамга ээ болгом. Мына бул мисс 2011. Анан 2012 жылы мисс Кыргызстанга катышып, мисс фигура деген номинацияга тоже ээ болгом. Анан болсо Суперсулуу 2012 болуп биринчи орунду алдым. Сынактан кийин кандай өтүп жатат күндөрүң? Азыр деле дагы эле толкунданып жатам. Бирок жумушка барып, анан жумуштан алаксып кетем да. Унутуп калам ошентип, бирок дагы эле мен азыр эмоцияда да турам. Бул жакта галерея сыяктуу сүрөттөрүм бар. Бул мен, бул сүйүктүү эжем, бул апам жаш кезинде аябай жакшы сүрөт болду деп ойлойм. Вот ошол баарыбыз, бул үй бүлөм бул.
мектепте окуп жүргөндө өзүм өзүм иштебейм. Анан ошо өзүмдүн колумдан келишинче досторума беле кылам. Курс вязанияга баргам. Ошолордун тактан үйрөнүп, рисованияга баргам. Кичинекей сумкаларды белекке кылгам. Анан мындай көнөктөрдү соккум. Тарактарды салабыз. Бунун да өзүм жасагам. Азыр эми гардероб коет эле. Башкача көбүнчө улуттук кийимдерге басым жасалган экен. Ооба, мен өзүм улуттук кийимдерди жактырам. Аябай, мен Кыргызстанга тиктиргем. Мага абдан жагат. Ошо кандай десем ийгиликтүү көйнөк деп ойлойм. Бул чиптаманы да абдан жакшы көрөм. Анткени бул да оймо чимелер менен ручная работа деп коет орусча. Подзимний да, вечерний да болуп кетет. Можно снять и просто как тойго барып же конокко барганда ошону кийип жакшы көрүнөт. Бул болсо тоже коллекциядан алгам. Абдан жагат бул көйнөк. Сынакта жеңүүчү болуп чыгам деп ойлодуң беле? Жеңем деп ойлогон да эмесмин, бирок мен кичинекей кезимден эле кандай десем бир нерсени баштаганда тырышып анан акырына жетем да. Эжем бир жаш менен улуу, анан биринчи класска барганда мен кандай десем бир ай ыйлап мен да окуйм деп мен да окуйм, эжем менен окуйм деп кечке ыйлап анан окуп калдык, чогуу классташ болуп калдык эжем менен бир класста окуп анан демек курбулардай эле болуп калдык. Ооба, курбуларыбыздай эле болуп калдык. Кандай десем мугалимдер баарыбыз эгиздер деп айткан, айтышчу мен биринчиликти алышым керек деп максат койгом, кыялдарым орундалды. Жакшы экен. Негизи ошо супер сулуу сынагына бир айдан ашуун убакыт даярдандыңар, ал жакта атаандаш кыздар менен бирге жүрүп, бирге билеп, бирге басып дегендей. Сурайын дегеним, ушул убакыттын ичинде күчтүү атаандаш көрө алдыңбы өзүңө? Баары кыздар сулуу, бири биринен өтөт, кандай десем бири биринен сулуу. Бирок ошолордун ичинде Гүлназды күчтүү атаандаш деп ойлогом. Анткени ал ырдаганы жакты, мага сүйлөгөнү жакты. Эмнеси менен кыйын болду? Кыйын болду, аябай суроон суроо болду. Анткени мен тил жактан мага абдан кыйын болду. Анткени мен орус бала бакчада окугам, баргам. Анан орус мектепти бүткөм. Ошондуктан курбуларым, досторум, окружающий все орусча деп сүйлөшкөм. Бирок үйдө кыргызча деле сүйлөйм. Анткени тайнем урушат, мени абдан эле урушат. Кыргызча сүйлө деп. Ошондуктан тил жагынан кыйналыпсыз. Ушул жеңишиңдин сыры эмнеде? Эмне үчүн дал ушул сен жеңип алдың? Ушунча сулуу өзүң айткандай кыздардын ичинен. Жеңишиңдин сыры деле жок, жөн эле калыстар тобуна купулуна толдум деп ойлойм. Көпкө чейин даярданганбыз. Мага апакем, апам жардам беришкен, эжем, сүйүктүү эжем абдан мага жардам берген. Анткени ал апакем менен чогуу түнкү саат 4-кө чейин кийимдерди таап, кийгизип, кандай жарышканын карап мага абдан
кандай десем, жардам берип, кеңеш менен абдан жардам берди. Мен айтып коёт го, таймаш бар жерде атаандаштык сөзсүз болот депчи. Анан ушул сынакты эле алсак, супер суу 11 кыз болду, 11 суу бири-биринен ашкан атаандаштык болду. Бири-бириңерге ачык атаандашып же келмир айтышып бири-бириңерге. Бир ай болуп чогуу ынтымактуу кандай жашаганбыз деп айтса да болот, анткени биз абдан кандай десем жакын болуп калдык. Азырчы кандай мамилеңер? Сынак бүттү, жеңүүчү аныкталды, жеңилгендер артта калды дегендей. Ооба, мен шок эле болдум, когда ошол бир кыз бар, уже сколько общались, уже бир канча десем бир ай уже бир айдан ашты го, чогуу болуп сүйлөшүп аябай мага жакын болуп калды ошол кыз. Сынактан кийин ал мага же куттуктаган жок дагы, чалбайт дагы. Ошого ошондон кийин мен аябай кандай десем ичим сууп калды. Элибизде сөз бар, суулардын жүрөгү болбойт деп. Жок, кошулбайм. Жүрөгүм бар эле. Жүрөгүм бар эле. Жигитим жок. Мен жашмын, 17-демин. Негизи суулук салонунда иштериңди билем, өзүңдү айтып келесиң. Эмне үчүн дал ушул тармакта эмгектенип, ушул тармакта иштеп калгансың? 9-чу классымдан эле мен кир сууга тапшырган. Өтүп кеткен дизайнерге. Анан ойлоп туруп, анан визажист болгум келет деп пошел курска барган. Курска барып, анан өзүм Дмитрий Данкович деген стилист визажистти окуп алдым. Анан өзүмчө жумушка кирип алдым. Белгилүү биздин кыргызда Асоль Малдакматова жана Табабкова келип макияжды жактырды. Жасап берип турам. Анан ошодон кийин мага кандай десем абдан жакты ошол ушул иш, визажист. Ошондуктан ошону тандадым. Алдыга койгон пландарың кандай? Жакынкы бир жылда алы же беш жылда алы? Сулуу салон ачкым келет, анан мектепти ачкым келет, жаштарга билим берип. Ушул жаатта э, косметология? Ооба, косметолог, визажист жагынан мектепти ачып, секреттерин ачып, жаштарга баарын айтып, атактуу косметолог, визажист болгум келет да. Анда жаңы жылды да жакшы белгилеп, жакшы тосуп, жаңы жылда дагы жагымдуу ийгиликтерди багынтып жүрө бер деген каалоо тилек айталы дагы. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Биринчиден Суперинфого чыгармачылык ийгилик каалайм. Ыраазычылыкты билдирем. Баарыңыздарды жаңы жылыңыздар менен. Рахмат.